Кыргызстанды эки дос талашып башкарып жатат. Бүгүнкү эки дос Кыргызстанды жарышып талашып башкарып жатат. Мындай пикирин саясатчы Өмүрбек Текебаев партия өкүлдөрү менен жолугушуу учурунда билдирген. Анын айтымында өлкө 3 жылдан бери саясий кризисте. 3 жылдан бери өлкө саясий кризисте. Анын башталышы Атамбаев менен Жээнбеков өңдүү эки достун мамлекетти кезек менен башкарабыз дегенден келип чыккан. Ал эми бүгүнкү эки дос Кыргызстанды жарышып талашып башкарып жатат. Мындай башкаруунун ыкмасы өлкөнү кризиске салганы турат. Гимана айтып жатат. Ушакпы же саясий спекуляциябы? Жок, бул тарыхый фактор менен социологиялык иликтөөлөргө негизделген тыянак дейт Текебаев. Текебаев ошондой эле ата мекен күзүндө өтө турган шайлоого катыша турганын кошумчалады. Мирлан Жээнчороев, Алтынбек Сулайманов, Жанар Акаев, Алтынай Өмүрбекова сыяктуу саясатчылардын бириккени айтылууда. Бул тууралуу журналист Тынчтык Алтымышев Facebook баракчасына жазды. Анын айтымында бул саясатчылар бир саясий альянсты түзөт. Маалыматка ылайык, бир бол партиясынын лидери Алтынбек Сулайманов, республикачы Мирлан Жээнчороев менен Алтынай Өмүрбекова, ата мекенден Жанар Акаев, Абдывахап Нурбаев, ошондой эле Элдар Абакиров, Сейтек Качкынбайлардын бир альянска бириккени айтылган. Уналарды мыйзамсыз алып келүү. Кыргызстан менен Казакстандын жарандары кармалды. Кыргыз Республикасынын аймагына оң рулдуу автоуналарды мыйзамсыз алып кирүүгө аракет кылып жаткан адамдар кармалды. Алар Кыргызстандын жана Казакстандын жарандары деп билдирди. УКМКнын басма сөз кызматы бүгүн 28 августта. Кече 27 августта Чоң Капка Уна жолу өткөрмө пунктунан Кыргызстандын мамлекеттик номуру тагылган Toyota Estima үлгүсүндөгү уналардын партиясын өлкөгө мыйзамсыз жол менен алып өтүүгө аракет кылып жаткан адамдар кармалган. Бул факт Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 223-беренесинин 2-бөлүгүнүн 4-пунктунда каралган кылмыштын негизинде кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды деп айтылат расмий маалыматта. Шектүүлөр Кыргызстандын жараны жана эки Казакстандын жарандары убактылуу камакка алынды. Алардын шериктерин, ошондой эле бул ишке аралашкан УНА мамлекеттик мекемесинин кызматкерлерин аныктоо иштери жүрүп жатат. Москва шаарынын борборунда массалык мушташ уюштургандыгы үчүн дээрлик 50 киши кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин шаардык бөлүмүнүн маалымат кызматына шилтеме берип РИА Новости жазды. Полициядан кабарлагандай окуя өткөн кеште Бауман көчөсүндө болгон. Күбө болгондордун биринин айтымында урушту бир нече киши баштаган, бирок полиция келгенге чейин эле бардыгы качып кеткен. Мушташка тиешеси бар же жок экенин аныктап, окуянын чоо жайын билүү үчүн полиция участогуна 49 шектүү жеткирилди. Алардын ичинен 15'ine каршы эн баштык беренеси менен протокол түзүлдү. Калгандарына түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Жаракат алгандар боюнча маалымат жок. Буга чейин Москва жана Санкт-Петербург шаарында Борбор Азиядан келген мигранттар ортосунда мушташ чыккан. Москвада мигранттарга карата 800 кылмыш иши козголду. Түрдүү мыйзам бузууларга байланыштуу Москва милициясы акыркы айларда мигранттарга каршы 800 кылмыш ишин козгоду. 200'гө чамалуу мигрант депортацияланды. Бул тууралуу Москванын мэри Сергей Собянин соц тармактагы баракчасына жазды. Акыркы айларда полиция мигранттарга карата бир нече катаал рейдтерди жүргүздү. Натыйжада түрдүү мыйзамдарга байланыштуу 800 кылмыш ишин козголуп, 200'гө чамалуу адам депортацияланды. 17,5 миң адамга өлкөгө кайра кирүүгө тыюу салынды. Москва меймандос шаар, бирок конокторда өздөрүн ошого жараша алып жүрүшү керек деп жазган ал. Собянин көпчүлүк мигранттар мыйзам бузбай, оор иштерде иштесе да каттоого туруп патент алыш шаарында белгилеген. Акыркы айларда Москвада мигранттардын иш ара кагылышуулары көп катталган. Алардын эң ириси июль айында Кузьминкиде болгон. Анда кыргызстандык жана тажикстандык мигранттар мушташып 102 киши кармалган. Полиция 103 адамды кармаган жана алардын 70'ten ашыгы Кыргызстандын жарандары Кузьминке окуясынан кийин 26 кыргызстандык орусияга 40 жылга чейин кире албай турганын болуп депортацияланган. На, Пакистан, Сумандар, Гойлда, Дамы. Салай, Дюрсет. Милиция ысык көлдө жүргөн пакистандыктарга түшүндүрүү иштерин жүргүздү.
Ысык-Көл районунун милициясы чет элдик, анын ичинде пакистандык жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Бул тууралуу облус милициясынын маалымат кызматынан билдиришти. Ысык-Көл райондук ички иштер башкармалыгынын экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы кызматынын кызматкерлери Кыргызстан аркылуу транзит жана Бириккен Араб Эмирлигине жана Сауд Аравиясына жумушка бара жаткан чет мамлекеттик, анын ичинде Пакистандын жарандары менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Тартип сакчылары аларга Кыргызстандын мыйзамдарын сактоону эскертип жатышат. Мындан тышкары мейманканалардан же пансионаттардан муктаждыксыз чыкпоого чакырууда деп айтылат билдирүүдө. Мындай эскертүүлөр Бишкек шаарында жүргөн пакистандыктарга дагы берилген. Эске салсак, социалдык тармактарда көчөдө Пакистандын жарандары көбөйгөнү тууралуу маалыматтар тараган. Мындан улам тышкы иштер министрлиги алар мындан ары Бириккен Араб Эмирлигине жана Сауд Аравиясына иштөө үчүн бара жаткан жарандар деп түшүндүргөн. Милициядан кошумчалагандай, Ысык-Көл аймагында жүргөн учурда кандайдыр бир маселе жаралса, чет элдик туристтик милициясынын кал борборуна 0705 0091 02 номер аркылуу кайрылып, англисче, орус тилдеринде жооп алса болот. 25 август күнү Өзгөн районунун Зергер айыл өкмөтүнүн Алтыбай айылынын тургундары Ашар жолу менен 6 айылга баруучу жолдун чуңкурларын цемент аралашмасы менен жамап чыгышты. Бул тууралуу жергиликтүү тургун Аскар Сапарали уулу билдирди. Анын айтымында бул жол аркылуу Өзгөндүн Зергер, 1 май, Алтыбай, Ничке сай, Айуу, Кайрат айылдарынын тургундары катташат. Жол көп жылдан бери каралбай, эл батпатан унааларын усталарга карата берип чарчашкандыктан Ашар жолу менен жолдун тешиктери жамашкан. Жолдун чуңкурларын жамоого жалпы 30'дан ашык адам катышып, 1 тонна цемент жана 2 КАМАЗ шагыл кеткен. Таласка эгемендүүлүк күнүнө карата кошумча күч келди. Бул тууралуу Талас облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн тескөөчүсү Сатымкул Жусупов билдирди. Талас облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан Талас облусунун аймагында өтө турган эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата даярдык иштери жүрүүдө. Кошумча жардам катары Бишкек шаарынан 47 кызматкер, 1220 мотоцикл келди деп билдирди ал. Ошто милиция кызматкерлеринин көз алдында 3 адам мерт болду. Бүгүн 28 август күнү саат 16:30'да Ош шаарынын Дээ участкасында 2 унаа кагышып адам өмүрү кыйылды. Бул тууралуу Өздүк Булактар билдирди. Маалым болгондой, аталган аймакта Дээ Матиз үлгүсүндөгү унаа менен Ички иштер министрлигине караштуу атайын багыттагы полктун кызматкерлерин спецназ алып бара жаткан автобус кагышкан. Натыйжада Дээ Матиздин ичиндеги 3 адам каза болгону айтылууда. Ош шаардык ички иштер башкармасы боюнча милициянын кайгыл кызматынан билдиргендей, окуя болгон жерге милиция кызматкерлери жөнөп кетти. Ысык-Көл облусунда эс алуучулардын уюлдук телефондорун уурдаганга шектүү балдар кармалды. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынан маалымдашты. Белгилүү болгондой 15 июлдан 10 августка чейинки мезгилде Боздери айылында жана Чолпон Ата шаарында эс алуучулардын уюлдук телефондорун уурдоо фактыларынын бир катар учуру катталган. Аталган фактылар боюнча түшкөн арыздар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 201-бирине уурдоо менен катталып сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Милиция кызматкерлери териштирүүнүн жүрүшүндө аталган кылмыштар атайын иштелип чыккан жол менен жасалган жана ага бир топ адамдардын катыштыгы бар деген таянакка келишкен. Белгилүү болгондой, балдар эс алуучуларды көпкө чейин аңдып, буюмдарынын сактыгына көңүл бурбай калганда уюлдук телефондорун уурдап кетишчү.